ооганстандын жалал абад шаарында жардыруудан он эки киши каза болуп кыркка жакыны жараат алды мотоцикл минген жанкечти академиядан аскерлерди жүктөп бараткан автобустун жанында өзүн жардырган окуя өткөн суткада катталып жараат алгандар ооруканага жеткирилди кырсыктан жабыркагандардын көпчүлүгү оор абалда полициянын билдирүүсүндө теракт уюштурууну талибан радикалдык кыймылы өз мойнуна алган жалал абад нангархар провинциясынын борбор шаары мында акыркы убакта ислам мамлекети террорчулар уюму активдүү ишмердигин жүргүзүп келүүдө аталган уюм менен талибдер өткөн жылдын жаз айларынан бери тирешип келишет талибан кыймылы ислам мамлекетин ашыкча камкордукка барып жатканына катуу сын айтып чыгышкан андан сырткары ошол эле күнү кабулда да бир жардыруу болгон андан эки киши каза болуп жетөө жараат алган бийлик өкүлдөрүнүн айтуусунда билим министрлигинин өкүлдөрүн ташуучу унаага жарылуучу зат коюлуп ал өкмөттүк имараттардын биринин жанында жардырылган андагы терактты ким жасаганы белгисиз бойдон калууда